Түркияның Стамбул шарында үй қызматкері болу емгектенген қырғыз жараны іштеп жүрген үйін уырдап тонып кеткен. Бұл туралы Хабарлер.ком агенттігі жазды. Малыматқа қарағанда үйдің қожойыны полицияға арызменен қайрылып, үй қызматкері балу бұйымдарды жана сейфтегі ақшаларды уырдап кетіп, телефон чалуларға жуып бербей жашырынып жүргенін білдірген. Полицияның айтымында Қырғызстанның тұрғыны қожойындарының үйінен 16 000 лира, 2 000 доллар, балу саат жана қымбат балу сумкаларды уырдаған. Шектуну қармау учурунда үйүнөн уурдалган буюм тайымдардын баары табылган. Ал болгону 1000 лираны коротуп жиберген. Оору сейфтин паролун кожоюндары аны ачып жатканда эстеп калганын айткан. Президент Сооронбай Жээнбековдун жарлыгына ылайык чет өлкөдөгү мекендештер менен байланыштар боюнча кеңеш түзүлдү. Аталган кеңештин курамына кошулган Замандаш коомдук фондунун төрагасы Жеңиш Молдахматовду Замандаш ассоциациясынын атынан деп туура эмес жазылып калгандыктан түшүнбөстүк жаралды. Жеңиш Молдахматов ассоциация атынан эмес Замандаш коомдук фондунун атынан президенттик кеңешке кирген, дейт Замандаш партиясынын маалымат кызматы. Замандаш коомдук фонду 2003 жылы чет өлкөдөгү мекендештерге жардам берүү коомдогу болуп жаткан көйгөйлөрдү социалдык маселелерди чечүү максатында Муктар Өмүрахунов тарабынан негизделген. Замандаш коомдук фонд партиянын ажырагыс бөлүгү. Замандаш саясий партиясынын төрагасы Жеңиш Молдахматов Замандаш коомдук фондунун президенти болуп экиде. Биз партиялаштары Муктарбек Сүйүнәлиевич баштап кеткен иштерди Молдахматов алып кетерине жана жогорку баскычка чыгарарына толук ишенебиз. Жалпы жамаатыбыз түзүлгөн кеңеш ийгиликтүү болоруна үмүт артабыз деп айтат партия тараткан билдирүүдө. Президент Сооронбай Жээнбеков саламаттыгынын мүмкүнчүлүгү чектелгендерге деп резервдик фонддон 5 миллион сом каражат бөлдү. Бул аракет Жээнбеков кол койгон майыптардын эл аралык күнүнө байланыштуу социалдык стационардык мекемелерге материалдык жардам көрсөтүү тууралуу жарлыгына ылайык ишке ашты. Бул тууралуу президенттик аппараттын маалыматтык саясат бөлүмү кабарлады. Маалыматка караганда социалдык стационардык мекемелерге материалдык жардам көрсөтүү үчүн эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигине жана билим берүү илим министрлигине 2,5 миллион сомдон президенттик резервдик фонддон 5 миллион сом бөлүндү. Эмгек жана социалдык өнүктүрүү министрлигинин маалыматы боюнча ушу тапта Кыргызстанда 181 миңден ашуун майып адам каттоого алынган. Анын 29 миңдейи 18 жашка чейинкилер. Майыптардын эл аралык күнү жыл сайын 3-декабрда белгиленет.